Мындан 6 жыл мурда ЕЭПке кирүү боюнча талкуулар өлкөдө 2 жыл бою уланып, бул убакытта саясий экономикалык талдоолор жүргүзүлүп, натыйжада Кыргызстан аталган уюмга кирүү чечимин кабыл алган. Ошол учурда айрым эксперттер уюмга киргенде өлкөдө гиперинфляция болот, ишканалар жабылат, ички дүйнөндүрүм төмөндөп, атаандаштыкка туруштук бере албай калабыз деген кооптонууларын билдирген. Бирок ошого карабастан статистика деген факт ага кайрыла турган болсок, ЕЭПке киргенден бери пандемия учурун эске албаганда өлкөнүн ички дүйнөндүрүмү 4% жогору өсүш болуп турду. Инфляция дагы коюлган чектен 7% өткөн жок. 2014-15 жылдары ишкерлер күтүү режиминде болгон. Ошого байланыштуу соода жүгүртүү төмөндөгөн. Анткени менен 2019-2020 жылдары бул багытта өсүш болду. Мисалы 2021 жылы Кыргызстандын ЕЭП өлкөлөрүнө экспорт 70%, соода жүгүртүү 30%, импорт 20% өскөн. Албетте, 2020 жылы пандемияга байланыштуу экономикалык көрсөткүчтөр төмөндөп кеткенин эске алуу зарыл. Ошого карабастан бул жылы экономика калыбына келе баштаганын байкоого болот. Президент Садыр Жапаров Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчө өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары менен жолугушкан учурда ЕЭП өлкөлөрүн чектеш чек аралар эле эмес, достук нактыгы, көп кылымдык биргелешкен жанаша жашоо, экономикалык, саясий, экологиялык жана демографиялык кызыкчылыктар дагы бириктирип турарын айтты. ЕЭП алкагындагы кызматташтыктын мындан аркы өнүгүүсүнө ишмердүүлүгүнүн натыйжалуулугун арттырууга салым кошоруна ишенич билдирди. Кыргызстандын ЕЭПке кошулгандан бери биримдиктеги мамлекеттер менен экономикалык байланышты бекемдеп келет. ЕЭП өлкөлөрүнүн ортосундагы өз ара соода жүгүртүү быйыл биринчи кварталда 32% өсүп, болжол менен 33 миллиард долларды түздү. Бул жетишкендиктерди жана айрым кемчиликтерди ЕЭПке мүчө өлкөлөрдүн өкмөт башчылары Чолпон Ата шаарында өткөн жыйында ортого салышты. Мы все еще сталкиваемся с неприемлемыми для единого экономического пространства. Жасалган кадамдарга карабай, биз дагы деле товар, акча жүгүртүүдө, жумушчу күчтү сарптоодо бирдиктүү экономикалык мейкиндикке туура келбеген тоскоолдуктарга туш келип жатабыз. Биздин мамлекет башчыларыбыз ички базардагы тоскоолдуктарды жок кылууда Евразия экономикалык комиссиянын күчөтүүнү бир нече жолу белгилешкен. Ушундан улам Евразия экономикалык комиссиясынын функциясын өзгөртүүгө көңүл буруу зарыл. Уюмга мүчө 5 элдиктин жана башка 2 мамлекеттин премьер-министрлери катышкан жыйында 6 жылдай мурда түзүлгөн уюмда дагы деле болсо ондогон тоскоолдуктар болуп келгендигин Кыргызстан ачык айтты. Аларды жоюу боюнча аракеттер болгону менен толук жыйынтык бере элек. Министрлер кабинетинин төрагасы Евразиялык экономикалык комиссиянын иши алсызданып кеткенин белгилеп, келечекте ЕЭП аймагында эркин соода алаканы курууга үмүттөнөрүн кошумчалады. Кезегинде Евразия экономикалык комиссиянын коллегиясынын төрагасы Михаил Мясникович дагы дал ушул маселеге токтолуп, тоскоолдуктарга байланыштуу маселе көп көтөрүлүп жатканына токтолду. Много у нас идет разговоров об устранении барьеров во взаимной торговле товарами. Өз ара товарларды сатып алуу, кызмат көрсөтүүдөгү тоскоолдуктарды жоюу боюнча көп сөздөр айтылып келет. Бирок жалпы рынокту товарлардын кыймылына тоскоолдуктар гана таасирин тийгизген жок. Бул кырдаалда бир катар чектөөлөрдүн тизмеси бекитилди. Анда 14 протоколдук көрсөтүлгөн. 2 жылдын ичинде ушул жолтоолордун 3-төн 1-ин жок кылуу сунушталууда. Уюмдун ичиндеги өз ара соода чараларда чектөөгө кабылган учурларына байланыштуу буга чейинки жыйындарда деле маселе көтөрүлгөн. Анын ичинде Кыргызстандын жүк ташуучу автоунаалары Казакстандын чегинен өтө албай калган көрүнүштөр же Орусиянын чегинен жүздөгөн тонна товарлар артка кайтарылган учурлары белгилүү. Отурумда Россиянын өкмөт башчысы Михаил Мишустин дагы бул маселеге өзгөчө маани берип, ЕЭПте товарлардын, капиталдардын жана жумушчу күчтүн эркин жүрүүсү үчүн тоскоолдуктарды жоюуда активдүү иштөө керектигин белгиледи. Реализация соглашений по прослеживаемости и маркировке помогает повысить прозрачность перемещения товаров внутри ЕС. Биз экономикабызды санарипке эртерээк өткөрүү үчүн шарттарды түзүшүбүз керек. Ал үчүн алдыңкы технологияларды, тажрыйбаларды киргизүү зарыл. Маркировкалоо жана байкоо жүргүзүү келишимдерин ишке ашыруу товар айлантуунун ачыктыгын камсыздоого жардам берет. Товарлардын транзитинин бирдиктүү системасын калыптандыруу үчүн жүктөрдү көзөмөлдөөгө электрондук навигациялык пломбаларды колдонуу жөнүндө келишимдин долбоорун аягын чыгаруу зарыл.
Ошол эле учурда Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин экономиканын алга жылышы үчүн биримдиктеги өлкөлөр коронавируска каршы эмдөөнүн ылдамдыгын бирдей ишке ашыруу керектигин айтты. Ал эмдөөнүн жай жүргүзүлүшүн экономиканы кайра калыбына келтирүүгө тоскоол болуп жаткан чоң фактор катары эсептейт. Биримдикке мүчө өлкөлөрдөгү эмдөөнүн ылдамдыгын бирдей ишке ашырбаса, экономиканын ирдениши мүмкүн эмес. Глобалдык деңгээлде азык-түлүктүн кымбаттоосу эң чоң кыйынчылыктардын бири болууда. Тамак ашка болгон баанын дүйнөлүк индекси акыркы 10 жылдагы рекорддук чекке жетти. Баанын өсүшү дүйнөдө экономика кайра жандана баштаганына жана климаттык катаал шарттарга түздөн-түз байланыштуу. Евразиялык экономикалык комиссиянын төрагасы Михаил Мясникович Алатоо 24 каналына берген маегинде 2 жылдын ичинде ЕЭБ өлкөлөрүнүн ортосундагы соода сатык жаатында бир катар тоскоолдуктарды жоюу тууралуу кадамдарга кеңири токтолду. Айтымында алдыдагы 2 жылдын ичинде бул тоскоолдуктардын 1/3 бөлүгүн жоюу каралып жатат. Вот в течение 2 дней состоялся обмен мнениями. Товарларды алып сатуу, кызмат көрсөтүүдөгү тоскоолдуктарды жоюу боюнча бир топ сүйлөшүү болду. Бирок жалпы рынокто товарлардын кыймылына тоскоолдуктар гана таасирин тийгизген жок. Бул кырдаалда бир катар чектөөлөрдүн тизмеси бекитилди. Аларды 2021-2022 жылдары жоюу пландалууда. Соодага жолтоо болгон 13 чектөөнү жойгондо биздин мамлекеттер ортосунда соода жакшырат. Жогорку деңгээлдеги жумушчу топтун алдына бирикмеге кирген өлкөлөрдүн кызыктар органдарынын жана бизнес уюмдарынын өкүлдөрүнөн турган эксперттик топ түзүү каралууда. Жумушчу топтун талкуусуна коюлган биринчи маселе ЕЭБтин чегинде маалымат жүгүртүүнүн жалпы принциптери жана эрежелери жөнүндө келишимдин долбоору болмокчу. Евразия өнүктүрүү банкынын башкармалыгынын төрагасы Николай Подгузовтун биздин каналга берген эксклюзивдүү маегинде жумушчу топ түзүүнүн негизги максаты союздагы маалыматтардын айлануусу жөнүндө келишимди иштеп чыгуу экенин билдирди. В рамках этой стратегии жумушчу топтун ЕЭБтин ички рынокторо маалыматташтыруу жана маалыматтык коммуникациялык технология боюнча министри Гигам Варденан жетектеме болду. Ага ЕЭБ мамлекеттеринин экономикалык секторлорун санариптик трансформациялоо боюнча программаларды иштеп чыгууга жана ишке ашырууга жооптуу ыйгарымдуу укуктуу органдардын жетекчилери жана орун басарлары кирет. Аталган жумушчу топко экономикалык сектордогу санариптик трансформацияны, товарларды, тейлөө кызматтарын, капитал жана жумушчу күчтөрүн, муну менен катар ЕЭБтин аймагында санариптик инфраструктураны өнүктүрүү ыкмаларын иштеп чыгуу милдети жүктөлөт. Жалпысынан өкмөт башчылар биримдиктин алкагында кызматташууга байланыштуу 20 маселени талкуулады, жыйынтыгында 16 документке кол коюлду. Товарларды ташып чыгууда белгиленген бир тараптуу тарифтик эмес чараларды, ошондой эле ташып чыгуучу бажы алымдарын жакындаштыруу жөнүндө маселенин алкагындагы тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин өз ара жана тышкы соодасын камсыздандырууну колдоого алуу чаралары жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык комиссиясынын коллегиясынын 2021 жылдын 8 июнундагы номер 63 чечиминин күчүнө кирүүсү жөнүндөгү чечим. Шайкештикти баалоо жаатында аккредитациялоо боюнча евразиялык уюмду түзүү жөнүндө тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдигинин жана үчүнчү өлкөлөрдүн өндүрүүчүлөрү үчүн Казакстан Республикасында айыл чарба техникасын жана жабдууларын сатып алуу программасына катышуу үчүн бирдей шарттарды камсыздоо жөнүндө буйрук. Климаттык күн тартибинин алкагында евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин көз караштарын жакындаштыруу боюнча сунуштарды иштеп чыгуу үчүн жогорку деңгээлдеги жумушчу топту түзүү жөнүндө буйрук. Автоматташтырылган чектеш соода эсептик интеграциялашкан тутуму долбоорун ишке ашыруу жөнүндөгү тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдиктин ички рыногундагы 2021-2022 жылдарга алып салуулар жана чектөөлөр түзүмү тууралуу буйрук. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин бюджеттеринин ортосунда ташуу үчүн бажы алымдарынын суммасын эсепке киргизүү жана бөлүштүрүү жөнүндө буйрук. 2020 жылы Евразиялык экономикалык комиссиянын чечим долбоорлорун жөнгө салуучу таасирин баалоону жүргүзүү мониторинг жөнүндө Евразия экономикалык комиссиясынын ар жылкы отчету тууралуу буйрук. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин 2019 жылдын 30 апрелиндеги номер 2 чечиминин 3 пунктуна өзгөртүү киргизүү жөнүндө чечим. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин 2021-2023 жылдарга макулдашылган транспорттук саясатын ишке ашыруунун негизги багыттары жана баскычтарын ишке ашыруу боюнча иш-чаралар жол картасы жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында органикалык айыл чарба продукциясынын жалпы рыногун түзүү жана иш-чаралар жол картасы жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдиги жана ага мүчө мамлекеттер бир тараптан жана Кытай Эл Республикасы экинчи тараптан соода экономикалык өз ара кызматташтыкты өнүктүрүү кызыкчылыгында темир жол жүк ташууларын санариптештирүү боюнча биринчи кезектеги иш-чаралар планы жөнүндө буйрук.
Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагындагы эл аралык келишимдерди үчүнчү мамлекеттер, алардын интеграциялык бирикмелери жана эл аралык уюмдар менен түзүлгөн Евразия экономикалык биримдигинин эл аралык келишимдерин, Евразия экономикалык биримдигинин органдарынын чечимдерин расмий жарыялоо тартибине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө чечим. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөрдүн соода экономикалык мамилелеринде оң тенденция байкалууда. Уюмга мүчө мамлекеттер арасында товар жүгүртүүнүн көлөмү дагы 25% өсүп 370 миллиард долларды түзгөн. Первая половина 2021 года наметилась. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынынын жыйынтыгына таянып 2021 жылдын биринчи жарымында дүйнөлүк экономикада терс тенденциялар уланып жатканына карабастан, ЕЭПтин соода экономикалык мамилелеринде оң тенденция бар экенин белгилөөгө болот. Жыл өткөн сайын ИАЭП менен кызматташууга эл аралык коомчулуктун кызыгуусу артууда. Июль айында Сербия менен соода макулдашуу күчүнө кирди. Египет менен сүйлөшүүлөр дагы жүрүүдө. Кытай менен өз ара иштешүү дагы күчүндө турат. Мунун баары ИАЭП өлкөлөрүнүн туруктуу жана динамикалык өнүгүүсүн шарттайт. Интерес мирового сообщества к расширению торгово-экономических связей с нашим объединением растет. Эл аралык уюмдар биздин биримдик менен кызматташып соода экономикасын кеңейтүүгө кызыктар. Андыктан интеграциянын ишин илгерилетүү үчүн бирдиктүү санарип мейкиндигин түзүүгө чакырам. Июль айынын башында алгачкы биргелешкен долбоор, чек арасыз жумуш, издөө системасы ишке кирди. Бул сервисти колдонуп, ЭЭПтин аймагынан керектүү вакансаны же персоналды табуу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Заманбап чечимдер бардык тармактар үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачарына мисал боло алды. Ысык көлдө өткөн Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин алкагында апрель айында кол коюлган Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 9-чу отурумунун протоколуна жүк ташуу процессин жеңилдетүү бөлүгүнө өзгөртүү киргизүү жөнүндө протоколго дагы кол коюлду. Ошондой эле ушул жылдын сентябрь айында күздүк себүү үчүн казак тараптан 1000 тонна үрөн бөлү макулдашылды. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.